районындағы Гүлчө дариясының жегінен милиция қызматкерінен сөгі табылды. Ал Алай райондық ішкі іштер бөлімінен 32 жаштағы учаскалық қызматкер екені анықталды. Марқұмды сырттан қарау жүргізіліп, башында, оң құлағының үстінде, қолында жана бетінде жарақаттар табылып, кеше болды болғаны анықталғанын Ош облыстық ішкі іштер башқармалығының баспасөз қызматы білдірді. Марқұм 2020 жылдың 27 январь күні 21:00-ге чейін жұмышта болған. Жұмыш уақытысы бүткенде жашаған үйіне кеткен. Милиция қызматкері қаза болор күні достары менен туылған күнін белгілеп, спирт ичимдик ичилгенден кийин мас абалында чатак чыккан, жанындагы достору сабап коюшкан, алган жараатынан улам ал каза болгон. Окуя боюнча Жазык кодексинин 130 беренесинин 1 бөлүмү менен сотко чейинки териштирүү башталып, тергөө иштери жүрүп жатат. Жогорку кеңештин депутаты Камчыбек Жолдошбаевдин унаасы жол кырсыгынан кийин айып короого киргизилди. Бул тууралуу милициянын кайгыл кызматынын басмасөз кызматы кабарлады. Жол кырсыгы 28 январь күнү Тимирязов жана Чокморов көчөлөрүнүн кесилишинде болгон. Жерине милиция кызматкерлери барган Lexus 570 үлгүсүндөгү унаанын 1991 жылкы айдоочусу Чокморов көчөсү менен чыгышты көздөй бара жатып, Mercedes авто унаасы менен кагышкан. Андан кийин жолдун четинде токтоп турган Honda Accord унаасын сүзүп алган. Lexus унаасынын айдоочусу окуя болгон жерден кетип калган. Бирок бир нече убакыттан кийин кайра кайтып келип, жол кырсыгы тууралуу 102 кызматына кабарлаган. Жабыркагандар жок. Азыр учурда 3 автоунаа тең айыптөлөөчү жайга токтотулуп, жол кырсыгынын келип чыгуу себептери такталууда. Топтолгон материалдар Бишкек шаарынын ички иштер башкы башкармалыгынын тергөө кызматына мындан ары иликтөөлөрү үчүн жөнөтүлдү. Акыркы бир сутка ичинде COVID-19 менен пневмониядан бир адам каза болуп, 74 кишиге вирус чыкканы маалым болду. Илдеттин курмандыктары жалпы 1409 кишиге жетсе, пандемия башталгандан бери инфекцияны жугузуп алгандардын саны 80643 түздү. Стационарда 600 бейтап дарыланууда. Алардын ичинен 180 адам оор абалда, 23 киши өтө оор абалда жатат. Илдетти жугузуп алган медицина кызматкерлеринин жалпы саны 4171 киши болду.